Саламатсыңар. Мен ушул Катуу Турсунбаева мектебинен, гимназия мектебинен ата энелер комитетинин председатели болуп иштейм. Анан бул биздики ремонтко азыр жакшы ремонт жасалып атат. Эми чердагыбыз аябай жакшы деңгээлде бүтүптүр, утеплительдери бүт, үстүнө салына тургандары мына эшиктин алдында баары үйүлүп турат. Мына терезелерин уже жакында келет экен, терезелерин уже тиги неме кылып атышат, сварка менен тиги темирлерин коюп, жакшы немеде жасап атышыптыр. Азыр ичине кирип, баардыгын көрүп чыктык, жакшы. Буюрса, бул Аристин немелери ушул объектини жакшы бүтүрүп атышыптыр. Мындай башталыш, жумуштун башталышында эле жакшы болуп атыптыр. Эми ушул боюнча бүтсө, жакшы деңгээлде.